Урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу президентибиз Сооронбай Шарипович, өкмөт башчылары, мына ушундай Самара менен Бузулуктун ортосунда жашап аткан кыргыздардын акыбалын көргөн жоксуңарбы? Сиздерге катуу айтуу да, оңой айтуу да пайдасы тийбей кала турган болду. Пайгамбарыбыз хадисинде айткан: «Адилеттүү падыша пайгамбарлардын катарында отурат» деген. Адилеттүү болуңуздар, сиздерден суранып өтөбүз. Мыналар, караңыздарчы, мына 6 айлык балдары менен, кыздары менен, мына менин колумда турган балдар, мына келиндер балдары менен келип, ушул жерде күндүн суугуна карабастан жашап жатат. Качан бир кыргыз эли ойгоносуңар? Алып кетиңиздер, ушул жерде бир 800 миңдей адам болуп калдык. Күндөн күнгө мына ыйлап, күндүн суугунда Екатеринбургтан келишти. Ден соолугуна карап. Баяктын консулуна барса да, буларды кабыл албай коюшту. Бир эмес, үч жолу барышыптыр. Мына карасаңыздарчы, түнкүсүн жамгыр. Мына бизге окшогон Айласы куран ушул жака. Бизге окшогон адамдар чыдай албай атат, бизге окшогон жигиттер. А бул жаш балдар менен кантип чатырда жашашат? Мындай ойлонуп көрүңүздөрчү, бир жүрөгү бар адам, ыйманы бар адам жүрөгү ойлонот. Ушулар түнкүсүн жатканда чырылдап ыйласа, биздин жүрөгүбүз ооруйт. Кыргызстанда, урматтуу туугандар, ойлонуңуздар, өкмөт башчылары, кандай ушул казак өлкөсү менен орустун мамлекет башчылары менен биригип, бир тил табышып, жашыл коридор ачып, ушул элди алып кете албайсыңар? 800 күндөн күнгө көбөйүп жатат. Бул азыр мына ойго отурган балдар, уктап аткандары канча? Ушул жерде төрөп кое турган болду келиндери. Сиздерден сураныч, катуу айтсам, кечирип коюңуздар, ушуга мажбур болуп атабыз. Мына балдарды карагылачы, бул жерде элдер үмүт менен жашап жатат. Эч кандай сиздерден бир реакция болгон жок. Ошону сиздерден суранып өтөбүз, урматтуу өкмөт башчылары. Мына ушул элдин баардыгы кыйналып турат. Караңыздарчы, азыр жатканга жер жок, жамгыр жаайын деп атат. Ушул балдарга жүрөгүңүздөр оорусун. Картаң кемпирлер бар, оорукчандар бар, ордунан жыла албай жаткандар. Эч болбосо ушундай наристелердин келечегин ойлоңуздар. Сиздерден өтүнүч, алып кетсин.